Ассалому алейкум, урматтуу биздин Москвада эмгектенип жүргөн эже карындаштар, ага инелер, амансыздарбы? Сиздерге көп эле жолу Азия MX жөнүндө видеолорду тартып көргөзгөнбүз. Көптөгөн арзандатууларды кылып келген. Дагы да болсо бир чоң арзандатуу менен бизди чакырып калды. Буга чейин бир жума алдын эконом обувь, одежданы тартып көргөзгөнбүз. Аякта 70 адамга бекер кийимдер жөн эле берилген, эч кандай товар сабары жок эле, жөн келип эле бекер кийимдерди алып кетишти. Аллах баарыңыздан ыраазы болгон болсун, кылган ихсандарын Аллах Таала кабыл кылган болсун. Анан үч наушникти ошол комментария жакшы жазгандарга, группадан группага тараткандарга бекер белек катары берилет деп ошол жерде айткан элем. Мен комментарийга үч адамга номериңиздерди бериңиздер деп жазып койдум, түнү жазып койдум. Бүгүн түнү номерлер бериши менен сразу эконом обувь, одеждага жөнөтөмүн аларды, үч наушник күтүп турат. Ошондой эле бул жакта, кудай кааласа, лайктан басып, группадан группага тараткан, жакшы сөз калтырган эже карындаш, ага инелерге ошондой эле наушниктерден 10 штук бекер белекке берилет, иншалла. Белекке бекер берилет. Убагында ошол 1500дөн 2000ге чейинки сатылган Миванын сапаттуу наушниктери. Назар, ассалому алейкум, келсең, иштериң жакшыбы? Ассалам, жакшы, тынчтанып келип калдыңыздарбы? Тынчсыңбы? Акырындан, акырындан. Мекендештерибиз алдыбы 70та кийимди баягы? Ооба, ал жакты, ошону ал жакта алышты, жакшы эле, ыраазы болуп кетти деген үмүттөбүз эми. Негативдер деле болот. Элди баардыгынын ыраазычылыгын алуу бул жетишпеген бир ой тилек, ой максат экен ачык эле. Аллах Таала кылган ихсандарыбызды кабыл кылган болсун. Башында эле айткандай эле, баягы жанагы кыздын экинчи дүкөнү бул. Ооба, Жаңыл эженин. 23 жаштагы. Ооба, 23 жаштагы ошо Жаңыл эжебиз болот. Ушул экинчи дүкөнү бул жакта ачкан да, экинчи филиалынчы. Кыргыздарга карайт бул дүкөндө? Ооба, бул жак кыргыздардыкы, ооба. Башка эч ким тиешеси жок, иншалла? Жок, тиешеси жок. Молодец, жакшы. Башында эле могу 40 пайызга арзандатуу дегенден башталычы, киргенде эле. Бир учурашып коеюн. Ооба. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кыргыз элим, аманбы, тынчпы? Ал эмесе сиздердин кызматыңыздарда ушундай эле магазин Азия Микс. Биз болсо мына скидка башталды, урматтуу туугандар, мына 40% скидка. Караңыздарчы, кандай жилеткалар бар. Мына баасы мына до сих пор турат 1600 рубльдан, 40% алганда примерно 900 рубль, 1000 рубль болот. Ушундай эле, урматтуу туугандар, мына футболкалар, мына спортивкалар бар. Мына футболка 1600 эле, ушундай эле бир 900 рубль, 800 рубльга айланып калат. Мына сүйүктүү айымдарыбыз үчүн деле, мына көрүңүздөрчү, кандай сапатта. Ушуларга мына атайын эшиктен келгенде эле скидкага такаласыздар, мына 40% скидка. Ушундай эле бул жакка караңыздар, кандай шымдар бар. Мына 1350дөн сатканбыз өзүчө, 40%ин алганда ошондо примерно бир 700-800 рубльга айланып калат да ошол шымдарчы. Мына көрүңүздөр, абдан жакшы сапатта шымдарыбызды скидка менен койдук. Ал эмесе эми күз келди, урматтуу туугандар, күзгө камдык кылыңыздар, камданыңыздар. Азыр бул жакта полный бүт товарды мындай күзгө сапат менен алып келдик да. Назар, мен элдерге дагы түшүнүктүү болуштугу үчүн айтып коеюн. Туугандар, 40 пайыздык арзандатуу ушул жерде илинип турган кийимдерге гана болот, аркы жактагы кийимдерге 40 пайыздык арзандатуу эмес. Ушул жерде эгер келген болсоңуздар, турган болсо алып кетесиздер, түгөп калса капачылык жок, андыктан жетишип калыңыздар. Канча штук кийимдер турат бул жерде примерно? Бул жерде мына шымдан эле примерно бир 30-40 штук бар. Бул жакта бир примерно бир 40-50 штук бар да, примерно 90-100 штукка жетип калат. Билгениңиздердей эле, могуга окшогон жилеткалар бир 2500ден кем эмес да сатылган. Мына азыр эсептегенде 900 рубльдан айланып калат, иншалла. Бүгүндөн баштап, ушул видео чыккандан баштап келсеңиздер болот. Азия Микс 10дон канчага чейин иштейт? 10дон 10го чейин иштейбиз. 10дон 10го чейин иштейт. Мына жетишип калыңыздар, туугандар, башынан көргөзө бересиң. Ооба, көргөзө берем. Күздүк кийимдер келди ошондо. Полностью күзгө камдык кылдык, мына көрүңүздөр. Баштайлы анда, бисмилла. Баштайлы анда, ушундай эле тааныштырып кетейин. Бул жакта мына духилер, дубайский оригинал, 1500 сомдон, рубльдан, то есть мына зонтиктер бар автоматический, ушундай эле наушниктер, сакал алгычтар, мына аксессуарлар баардыгы бар. Ушундай эле жаңы жаңы портмонелер келди, кошелектер келди, баалары 1090 рубльдан ушундай эле 2090 рубльга чейин. Мына кайыштар бар, өтө жакшы кайыштар, мына качественный. Ушундай эле барсеткалар кайра пополнение болду. Мына байкаңыздарчы, кандай цвет, мына өзү коричневый цвет, мына богатый көрүнөт го, байкасаңыздар болот. Мына өтө жакшы качестводо, мына ар кандай барсеткалар бар, эч кыжаалат болбоңуздар. Ал эмесе мына караңыздарчы, кандай осенний курткалар, джинсовкалар, толстовкалар келди, жөн эле сөз жок десем болот. Например, булардын баасы 2800дөн 4400гө чейин. Мына осенний курткалар, мына караңыздарчы, качествого жөнүндө баа жок. Азыркы эми трендте десем болот да бул курткаларчы. Ушундай эле мына джинсовкаларды эми көрсөткөм, билесиздер, абдан жакшы. Булардын баасы 2800дөн. The North Face однотонный, баардык фасондо бар. Ылдыйда болсо мына толстовкаларыбыз бар капюшон менен, өтө качественный. Булардын баалары 1600дөн 2800 рубльга чейин. Ал эмесе сол жакта только шымдар, караңыздарчы, кандай качествода. Баасы ушундай эле 1350 рубльдан 2800 рубльга чейин. Эсиңиздерде барбы, мен сиздерге айткам, жаңы товар келсе да, кандай баа болсо, кыш келеби, күз келеби, ошол эле баада калат. Анан жана скидкаларды айтып кетейин, алар мындай артып калган товарлар эмес, алардын баардык размерлери бар. Ошо кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына могу курткаларды байкаңыздар, абдан жакшы качестводо келген курткалар, көрсөңүздөр болот. Толстовкалардын мына түрлөрүн караңыздар, ар кайсы брендтерден, мына The North Faceтерден, мына көрүңүздөрчү, размерлери баары бар, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Булардын размери өзү Лкдан 4XL чейин болот. Шымдардын мына байкаңыздар, өтө жакшы качестводон. Кааласаңыздар, мына Nike, Adidas, Puma, баардык шымдардан келген, келип кетиңиздер. Мына караңыздарчы, кандай курткалар экен. Мына Lakers деп коет, NBAдики, мына 3050 рубльдан болгону. Ушундай эле мына поло курткаларды көрсөңүздөр болот, капюшону жок, мындай для любителей полуклассика деп койсок болот. Полуклассика менен мына ушуларды кийсеңиздер, өтө жакшы жарашат. Баалары ушундай эле осенний курткалар 2800дөн 4400 рубльга чейин. Ал эмесе свитшотторго келдик. Мына көрсөңүздөр болот, өтө жакшы качестводо свитшотторубуз бар. Баалары болсо булардыкы болгону 1900 рубльдан, ар кайсы түстө келген. Мына көрсөңүздөр болот, азыркы мындай трендте десек болот да. Например, ушуну эле кийип, үстүңүздөргө мына жеңил куртка кийип алсаңыздар болот, как раз азыркы жамгырга дегендей. Шымдарыбызды мына көрсөңүздөр болот, өтө жакшы качествода. Кааласаңыздар, холодок бар, кааласаңыздар, осенний, кышкыда кекертип шымдарыбыз да келген. Ал эмесе мына ушундай эле Ли-Нингден келген курткаларыбыз бар, көрсөңүздөр болот. Жеңил бомберлерибиз бар ушундай эле. Кааласаңыздар, капюшон менен, кааласаңыздар, капюшону жок курткалар бар. Эми сиз каалаган курткаларды тапсаңыз болот Азия Микстечи. Так, ал эмесе атайын мына биздин көп мекендештер сурайт эле, мындай чоң байкелерибизге, агаларыбызга безрукавкалар барбы деп. Албетте, бар. Мына могулар, например, 4XLден 9XLге чейин. Мына көрсөңүздөр болот, өтө чоң, мындай великан деп коет, өтө жакшы качествода, өтө жакшы баада келген. Булардын баасы болгон 2700 рубльдан. Ушундай эле азыркы мына модада болуп аткан безрукавкалар келген, мына наличие. Мына кааласаңыздар ак, кааласаңыздар коричневый цветте. Булардын баасы болгон 2950 рубльдан. Келесиздер, мына безрукавкалардын түрлөрүн караңыздарчы, өтө жакшы качествода, өтө жакшы брендтерден мына безрукавкаларыбыз келген. Мына качествону көрсөңүздөр болот. Эми качествону мен силерге телефондон жакшы көрсөтүп бере албайм, андан көрө өзүңүздөр келип кетсеңиздер, өтө жакшы болот. Мына кааласаңыздар ак, кааласаңыздар, мына серый цветте бар. Бир сөз менен, ассортимент өтө көп. Ал эмесе мына барашка безрукавкаларга да келдик The North Face брендтен. Булардын баасы болгону 2850 рубльдан. Например, мына бир кофта кийип деле, үстүңүзгө ушуну кийип алсаңыздар, өтө жакшы жарашат, анан жылуу жүрөсүздөр. Урматтуу кыргыз элим, мындай ден соолугуңуздарды карап, ден соолуктуу болуңуздар. Ушундай эле азыркы мына модада болуп аткан мына полупальтолор келген, караңыздарчы, өтө качественный. Баалары болсо жөн гана 4600 рубльдан. Келчи, Назар. Айтыңыз. Ушу мага чындыгында жакты, ачыгычы. Бул көптөгөн бир жигиттерге деле жакты го, менин оюмча. Мен бир кийип көрбөйүнбү? Кийип көрүңүз. Мага размери барбы? Размериңизди карайын. Мына 3XL түшүш керек сизгечи. Бисмилла. Кийип көрүңүз. Булардын качествосуна баа жок да. Караңыздарчы, кандай жарашат. Жакшы. Ичиңизге бир толстовка менен, оюн толстовканы кийип, классиканы урсаңыз, өтө жакшы жарашат да. Азыркы мындай осеннийгечи. Кетет а? Вообще отурат. Кышка болбойт бирок. Эми кышка машина жерде жүрсөңүз, мына кийип жүрө бересиз. Анан көчөдө мындай иштеп, эме кылып жүрсөңүз, кичине суук болуп калат. Буну размерлери бар, кудай кааласа. Размерлери полный. Бардыгына жетет. Баардыгына жетет, эч кыжаалат болбой келе бересиз. Дагы еще бизге дагы бир эки күндө жаңы поставка келет. Мына мужской деле, женский деле бут кийимдер деле уже келип калды полностью. Бут кийимдерин айта кетейин, ал жака жетебиз. 125 түрү келген бут кийимдикичи. Ушундай эле азыркы мына көрүңүздөрчү, ветровкалар келген, мына капюшону жок, полуклассический могуларчы. Булардын баасы 3450дөн. Пальтонун баасын айтып кетейин кайра эскертип, 4600 рубльдан. Ушундай эле могул сетинде булар 5700 рубльдан. Ал эмесе мына ветровкаларды сурайт эле көп мекендештерибиз. Мына келген Air Maxтан, Nike'тан, мына ичи деле калың, мындай осенний деп койсом болот, өтө жакшы качествода. Булардын баасы төрт, кечиресиздер, 3400 рубльдан. Ал эмесе мына. Көрүңүздөр, свитшоттор ушундай эле турецкий десем болот. Могулар Турциядан прямой келет, өтө жакшы качествода. Булардын баасы 2400 рубльдан. Булардын однотонный деле бар. Мына, кааласаңыздар, жашыл, ак, любой цвет табасыздар. Размерлери деле баары бар. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе эми полуклассикага өтөлү. Байкаңыздарчы, кандай кардигандар келген. Булардын баасы болсо 2300 рубльдан 2700 рубльга чейин. Могу кардигандар, кааласаңыздар, мына серый, бежевый, мына ар кайсы түрдө кардигандар келген. Например, жөн эле футболка кийип туруп, үстүнө кийип алсаңыз болот, астына джинсын кийсеңиздер же мендей турган мына шымдардан кийсеңиздер, өтө жакшы жарашат. Ушундай эле күз келди. Күз келсе, эмне келет? Тойлор башталат. Тойлор башталды. Урматтуу мекендештер, келип ушул жерге тойго деле камданып келсеңиздер болот. Жакшы бут кийимдер, жакшы рубашкалар, жакшы шымдарды таап кетиңиздер. Ушундай эле мына азыркы турецкий рубашкаларыбыз бар. Булардын баасы болгон 2300 рубльдан 2700 рубльга чейин. Адашып, 1990 рубльдан башталат. Мына, көрүңүздөрчү, кааласаңыздар классический, кааласаңыздар полуклассический. Ушундай эле жылуураак десеңиздер, мына батниктер бар, мына турецкий тоже. Мына, көрүңүздөрчү, кандай качестводо келген. Булардын баасы канчадан экен? Мына, болгону 2500 рубльдан экен. Мындай кийбесеңиздер, ушундай эле однотонныйлар бар. Мына, караңыздарчы, мына кааласаңыздар мишка менен, кааласаңыз однотонный, ар кайсы түстө. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Келсеңиздер, өзүм мен сиздерге лично мына жараштуу кийимдерден тандап берем, эч кыжаалат болбоңуздар ал жактан. Кааласаңыздар, мына калың рубашкаларыбыз деле бар. Булардын баасы болгону 2300 рубльдан. Ушундай эле мына с воротником толстовкалар көп сурайт. Кааласаңыздар, мына бежевый цвет бар, кааласаңыздар, мына замочком ак цвет бар, ушулардын эле кара түстөгү, мына ушундайлар бар. Булардын баасы болгону 1600 рубльдан, мындай айтканда, ит бекер десем болот. Ал эмесе азыркы трендте жүргөн рубашкаларды көрсөтө кетейин. Мына Иса эке мындай кийип атат. Мен азыр алдым. Жарашып туруп, кандай экен? Караңыздарчы. Тыйынын айтып кой. Мындай баасы Кассадан эми өткөрө элекпиз азыр. Болгону 1990 рубльдан, мына ушулар. Көрүңүздөрчү. Көп кийим алса, арзандатып бергиле. Эже карындаштар үй бүлөлүү келип калсачы, ичине Колдон аракет кылгынча. Мен көбүнчө кассадан карабайм да, эми жөн эле консультантмын да. Караштырып бересиңер, а? Кудай кааласа, шефтерге дагы азыр кайрылып коебуз биз. Макул. Мына ушулар өтө жакшы рубашкалар да, мындай жылуу, качественный. Буларды жууганда деле өзүнө кирип же чоюлуп кетпейт. Булардын качествосу өтө жакшы. Неге деген, турецкий буларчы. Баасы мындай айтканда арзан, булардыкы 1990 рубльдан. Ал эмесе ушуларга эле өтө жакшы курткаларыбыз келген. Мына, төрт түрдө көрсөңүздөр болот. Мына, көрүңүздөрчү, кандай качестводо, өтө жакшы качестводо курткаларыбыз бар, көрсөңүздөр болот. Булардын мындай расцветкасы көк бар, мына коричневый, бежевый, черный, полностью расцветкалар бар. Особенно чоң агаларыбызга өтө жакшы жарашат, размерлери баары бар. Булардын баасы болсо 6100 рубльдан. Булардын качествосун премиум качество деп койсом болот. Ал эмесе азыркы трендтеги мындай алды ачык толстовкаларды көрсөтсөм болот, спортивкаларды. Ичин эле байкаңыздарчы, кандай качестводо. Мындай осенний, осень, зима деп койсом болот да, өтө жакшы качество. Булардын баасы болгону 2700 рубльдан. Кааласаңыздар, мына синий, черный, темно синий, ар кайсы түстө. Мына, кааласаңыздар, серый түстө бар. Кааласаңыздар, мына көп мекендештер сурайт, ушунун эле капюшон жок деп сурайт да, жогу барбы деп. Албетте бар. Мына, караңыздарчы, кандай качестводо. Булардын качествосуна жөн эле сөз жок. Баасы болсо булардыкы капюшону жок болсо 2300 рубль. Ал эмесе эми шымдарга өтөлү. Мына, байкаңыздар, шымдар ушул жерден башталат. Мына пол классикага жана айтып элем мен силерге, мына тойлорго мына кандаңыздар, азыр күз келди, тойлор башталды дегенде, ушул шымдар азыркы трендте. Мына тойлорго деле ушуларды кийсеңиздер болот. Акам баштады уже, акция уже старт берилди, агам уже баштады. Чак келдиби, кандай болду, сизге жагып атабы? Аласызбы буну? Кассага отдельно алып кое бериңиз. Кассага алып кое бериң. Азыр буларга Сиз канчаны алдыңыз? Спрос көп. Экөөнү алдыңызбы? Конечно, болот. Например, могу эмесин үзбөңүздөр, туура келбей калса, размери болсо, алмаштырып кете бересиздер, вообще без проблем. Ишиңизге бир жума убакыттын ичинде. Сиз биринчи жолу келишиңизби же кандай? Мен өткөндө ютубтан көрүп келдим да. Жактыбы, кандай выборлор, жактыбы? Болот, кудайга шүгүр. Болду, ишиңизге ийгилик. Каяктан болосуз өзүңүз, ака? Лелектен. Лелектен болосузбу? Салам айтып койсоңуз болот. Бизди баардык жерден көрүшөт, Кореядан көрөт, АКШдан көрөт экен. Кечээ бир комментарий жазышты. Салам айтышып, ишиңизге ийгилик. Макул, ал эмесе шымдарды көрсөтө кетейин мен сиздерге. Мына, көрүңүздөрчү, мына. Полужинсы деп койсом болот. Асты деле мындай, көп мекендештер айтат да, кийсе мындай бели туура келбейт, ылдыйы туура келбейт узундугу. Булар шымдар кааласаңыз бели туура келет, кааласаңыз ылдыйы деле туура келет. Кыскартып баш ооруй деген жок да. Баасы болсо булар 2800 рубльдан 4000 рубльга чейин. Өтө мындай сапаттуу шымдар келген. Кааласаңыздар, однотонный бар, мына кара цветте, көк цветте, ар кайсы түстө шымдарыбыз бар. Көрсөңүздөр болот. Мына качествону жөнүндө сөз жок. Мына жеңил жеңил турецкий шымдар, мына көрүңүздөрчү. Жумушка деле алсаңыздар болот, тойлорго деле, көчөгө деле өтө жакшы шымдар бар. Ушундай эле, мына көрүңүздөрчү. Эсиңиздерде барбы, мен сиздерге двойка спортивка көрсөтүп элем. Көп мекендештер сурайт, ошонун жөн гана шымы барбы деп. Ошол шымдарды атайын сиздер үчүн заказ кылдырдык. Мына ошол шымдар, мына көрсөңүздөр болот. Баалары болгону 2400 рубльдан, өтө жакшы качествода. Мына ар кайсы түстө бар. Кааласаңыздар, Жордан, Найк, Адидас, полный комплектацияда бар. Мына жинсыларга келдик. Ал эмесе өтө жакшы качество. Кааласаңыздар, көк цветте, кааласаңыздар, ачык көк цветте деле бар, черный цветте, баардык цветте бар. Жинсылардын баасы болсо 1350 рубльдан 2800 рубльга чейин. Ал эмесе эми поставка болду бизде, жаңы поставка, жаңы двойкалар келди, спортивный костюм. Мына Адидастан, караңыздарчы, кандай цветте. Баалары болсо ошондой эле 5500дөн. Мен силерге айткам, ушундай эле, урматтуу туугандар, күз келеби, кыш келеби, ошол эле баада. Просто доллар эле көтөрүлбөсө болду, ошодон эле зависит. А так баа бизде өзгөрбөйт. Мына караңыздарчы, кандай качествода. Сол жакта ушундай эле жинсыларыбыз келген. Мына кааласаңыздар, жашыл цветте, кааласаңыздар, мына көк цветте, кааласаңыздар, черный однотонный, өтө жакшы качествода. Мына двойкаларыбыз деле бар. Могулар, например, осень, зимага кетет да. Үстүнөн эле ушуну кийип эле, безрукавка кийип алсаңыздар, жылуу жүрө бересиздер. Ушундай эле, мына могулар өтө жакшы спрос болуп атат, серый цветке, именно Адидастыкы, мына Найктыкы, экөөнү тең келген. Мына кааласаңыздар, Бостон бар, мына көрсөңүздөр болот. Баасы булар болгон 5500 рубльдан. Ушундай эле, мына плащевка катары деле бар. Булардын баасы 4500 рубльдан. Адидас, Найк, кааласаңыздар. Мына караңыздарчы, кандай цветте келген. Мына булардыкы Air Max, булардын деле баасы 5500 рубльдан. Ал эмесе азыркы трендте жүргөн мына двойкаларды көрсөтүп коеюн. Караңыздарчы, кандай качествода, 5500 рубльдан булар деле. Урматтуу туугандар, жаңы поставкаларды сиздер каяктан көрсөңүздөр болот? Менин Инстаграмыма, Азия Микс каналыбызга кирип, страничкабызга кирип, ушундай эле көрсөңүздөр болот. Ал эмесе эми айымдарыбыз үчүн, сүйүктүү айымдарыбыз үчүн женский бөлмөгө өтөлү. Молодец, эй, кыйын сүйлөйт экенсиң. Көз тийбесин, ака. Комментарияда чындыгынан макташты. Рахмат, рахмат. Эжекелердин кийимдерин дагы колдон келишинче Назар өзү көргөзүп атат. Кудай кааласа, Инстаграмды катуу алып кетип атат экенсиң, көз тийбесин. Колдон келишинче. Уже көп нерсе чыгара берипсиң, э. Эми эле баштадың эле, бирок. Биз элибизге кызматтабыз. Поддержка кылып, Инстаграмга катуу алып койсоңуздар, баардык кийимдерди киргизип, балаларын айтып, өзүнчө баягы кылып турат, видеолор чыгарып турат мындай кылып. Молодец, өнөрүң өркүндөй берсин, көргөзө берели. Урматтуу мекендештер, эң биринчи өзү Инстаграмы чыгат да. Поставка келдиби, ачылдыбы, үтүктөлөт, сразу чыгат. Ал жакта эң биринчи Инстаграмдан көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар, сразу келип алып кетсеңиздер деле болот. Ал эмесе сүйүктүү айымдарыбызга келдик. Мына женскийден баштайлы, ушундай эле спортивкалардан баштайлы. Мына караңыздарчы, кандай цветте, кандай түстө спортивкалар келген. Баалары булар ушундай эле 1500 рубльдан башталат. Ушундай эле, мына жинсылар бар, өтө жакшы качествода, көрсөңүздөр болот. Мына ар кайсы цветте бар. Ал эмесе главный бөлмөгө өтөлү. Эми бул жакта байкаңыздар, сумкалар деле келген. Мына женский полностью ассортиментте бар, мына көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар, рюкзак, кааласаңыздар, кичинекей сумка, удобный. Ал эмесе эми булардын деле сезону келди. Эми көрүңүздөр, атайын эжелерибизге өтө жакшы сапатта, өтө жакшы брендтерден, мына көрсөңүздөр болот. Баалары булар 2800 рубльдан 3050 рубльга чейин. Ал эмесе эми мен силерге айтат элем, бизге товарлар только Пекин фабричный менен Турциядан келет деп, эсиңиздерде болсо. Женский болсо Кореядан эле келет. Мына корейский двойка спортивкалар келген. Булардын баасын көрөлүчү, 3990 рубльдан экен. Расцветкалары болсо, мына кааласаңыздар, коричневый бар, кааласаңыздар, серый бар. Өтө жакшы сапатта, өтө жакшы брендтерден, тем более корейский качествода. Мына кааласаңыздар, ачык цветтен, мына бежевый цвет деле бар. Баасы булардыкы 3990 рубльдан. Ушундай эле, мына көрсөңүздөр болот, жөн эле мына үстүгө ветровка, толстовка деп койсом болот. Алды ачык. Мына качествосун жөнүндө байкаңыздарчы, өтө жакшы качествода. Эми көбүнчө аракет кылабыз Кореядан, Турциядан, Пекин фабричныйден алганынча. Самопаш бизде жок, эскерте кетейин. Мына, көрүңүздөрчү. Азыркы эми күз келди, ден соолукту караңыздар, жылуураак кийиниңиздер дегендей. Москванын погодасынан любой нерсени күтсө болот го. Ушундай эле мына биздин жана джинсыларды көрсөттүм. Ар кайсы түстө, ар кайсы фасондо джинсылар, өтө жакшы джинсылар келген. Баасы ушундай эле 1350 рубльдан 2800 рубльга чейин. Ушуларга эле ылайыктуу өтө жылуу азыркы сезондун осенний рубашкаларыбыз бар. Мына, өтө качественный, качествонун жөнүндө баа жок. Ушундай эле ветровкаларыбыз бар, мына, 1700 рубльдан, көрсөңүздөр болот. Джинсыларга жөнүндө баа жок, полностью турецкий, эч кызаат болбой келе бериңиздер. Бул жактан, мына, көрсөңүздөр болот, мына, үстүгө спортивкаларыбыз бар, кааласаңыздар безрукавкалар бар, мына, көрсөңүз болот, өтө жакшы безрукавкалар, өтө жакшы качестводо. Мына, ушундай эле сүйүктүү айымдарыбыз үчүн, карындаштарыбыз үчүн, мына, көрсөңүздөр болот, өтө жакшы көйнөктөр бар. Ушундай эле классический көйнөктөрдү көп сурашат, албетте. Мына, ар кайсы түстө бар, кааласаңыздар бежевый, кааласаңыздар мына фиолетовый цветте, розовый, жашыл цветте деле бар. Бул жакта болсо двойка спортивкалардын түрлөрү бар, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе мына азыркы мына сезонго жараштуу мына джинсовкалар бар, ушундай эле пальтолор бар, мына, көрсөңүздөр болот, өтө жакшы сапатта. Свитшотторубуз, толстовкаларыбыз деле келген, азыркы мына трендте, көрсөңүздөр болот. Кааласаңыздар белый, розовый, ар кайсы түсү бар. Баасы болсо болгону булардын канча рубльдан? 1750 рубльдан. Так, ушундай эле көрсөтө кетейин, мына азыркы модада, мына трендте жүргөн өтө жакшы сапаттуу шымдарыбыз бар, көрсөңүздөр болот. Мына, баалары болсо жөн гана 1600 рубльдан, булардыкы 1500, 1600 рубльдан. Мына, могулар 1600 рубльдан, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе бизде женскийде жаңы сумкалар келген, жаңы бут кийимдерден келген, көрсөтө кетейин. Мына, сиздердин оң жагыңыздарда болсо мына бут кийимдер өтө жакшы сапатта, көрсөңүздөр болот, жаңы пополнение болду. Мына, Рибуктан, мына, ушундай эле мына Спранди, мына, өтө жакшы качественный бут кийимдер келди. Баалары ушундай эле 1600 рубльдан 3300 рубльга чейин, сапатына жөнүндө сөз жок, көрсөңүздөр болот. Мына, кааласаңыздар осенний, бийигирээк, подошвасы бийигирээк десеңиздер, өтө жакшы качественный. Ушундай эле жана классический костюмдарга мына классический бут кийимдер бар. Мына, байкаңыздарчы, кандай качестводо, качествонун жөнүндө сөз жок. Ушундай эле мына жаңы кичинекей мына модный сумочкалар бар, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле мына рюкзактарыбыз деле бар, көрдүңүздөр. Бут кийимдер деле барган сайын пополнение болуп атат, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер сүйүктүү айымдарыбыз үчүн. Ал эмесе жөн кетпей көрсөтө кетейин, мына жаңы рюкзактар келди, өтө жакшы сапатта, өтө жакшы баада. Мына, ручнойдо, кааласаңыздар тренировкада деле колдонсоңуздар болот. Мына, баалары болгон 1300 рубльдан башталат 2900 рубльга чейин. 2900 рубльдан уже могулар башталат, өтө жакшы качественный. Кааласаңыздар кожаный бар, кааласаңыздар мына обычный материалдан бар, мына, көрсөңүздөр болот. Баалары 2990 рубльдан булардыкы. Ал эмесе эң главныйга келдик, мужской бут кийимди көрсөтөйүн сиздерге. Өтө жакшы брендтерден, өтө жакшы сапатта бут кийимдер пополнение болду. Караңыздарчы, кандай бут кийимдер келген, өтө качественный. Бааларын айта кетейин, булардыкы баалары 1600 рубльдан ушундай эле 4800 рубльга чейин, өтө жакшы качественный. Ушундай эле женский спранди келди, ушундай эле мужскойлор бар. Ал эмесе көп мекендештер сурайт эле, маломеркалар барбы деп. Мына, маломеркалар деле бар. Булардын размерлери, мына, көрсөңүздөр болот, 37ден 41ге чейин. Мына, ушундай эле спранди маломерка, атайын мужской, мына, атайын осенний бут кийимдердин башында ачканда 80 түрү эле бар эле, азыр болсо 125 түрү келди. Баалары болсо деле чөнтөк келишимдүү, сапатына деле сөз жок. Ушундай эле барсеткалардын түрлөрүн караңыздар, барсеткага деле сөз жок. Эми бул жака келгенде жана эле айтып кеттим, бизде спортивкалар келди, ушундай эле полуклассика бар деп. Бут кийимдер деле ошондой, кааласаңыздар спортивный, кааласаңыздар полуклассика, кааласаңыздар мына классический деле бар. Жаңы лофери, мокасинелер келген, мына, көрсөңүздөр болот, өтө жакшы качестводо. Мына, атайын тойго деле болот могулар. Подошвасы бийик, кааласаңыздар мына лоферлер, мына подошвасы мына ылдыйраак. Мына, булардын баасы болсо 1800 рубльдан 3500 рубльга чейин. Ушундай эле осенний полусапожкаларыбыз бар, мына, өтө жакшы качестводо. Булардын баасы болсо 4200 рубльдан. Урматтуу мекендештер, жетишип калыңыздар, размерлер. Калбай калышы мүмкүн. Мына караңыздарчы, ушундай эле мына коричневый цвет өзү мындай богатый көрүнөт го, өтө жакшы жарашат. Мындай той пойго кийип калсаңыздар, көчөгө, мындай чайканага кийип калсаңыздар, өтө жакшы жарашат. Ал эмесе мен колдон келишинче силерди тааныштырып кеттим. Көп нерсени мен камерадан силерге көрсөтүп бере албайм, андан көрө өзүңүздөр келип көрүп кетиңиздер. Келиңиздер, туугандар, өзүбүздүн ушул кыргыздардын дүкөндөрүн тартып жүрөм. Кимге кайгың болсо, барсаңыздар болот. Могу арзандатууларга жетишип калыңыздар. Чындыгында могу жерде бир эки шымдар мага жакты да. Сапаты жакшы булардыкычы. Тем более 40% акция менен ит арзан деп койсок болот да бул жактычы. Сумкалар, көп нерселер бар, туугандар. Бул жака келип, могу чемодандарды айтып коелучу. Мына чемодандарды айта кетейин: кичинекейи 2000 рубльдан, орточолору 3000 рубльдан, булар 4000 рубльдан. Бул канча килограммдык могу, 30бу? Булардын килограммын точно билбейм, бирок чоң экен да. Мына ушундай, туугандар, ишиңиздерге ийгилик, тынч амандыкта ошол YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Айткандай эле, жакшы комментарий жазып, группадан группага таратканга 10 наушникти өзүм беремин. Андыктан комментарияларды карап туруңуздар. Мен жооп жазганда сиздерге «Ответил Москва» же «Кыргызбай ответили» деп барат. Ошого номерлериңизди жазсаңыздар, мен связдаштырып кылып коемун, келип алып кетесиздер. Ишиңиздерге ийгилик, рахмат, туугандар. Лайк басып, жакшы жазып кетиңиздер, группадан группага таратып коюңуздар. Тынччылык, аманчылыкта. Ушундай эле айта кетейин, Инстаграм страничкага келип капталып коюңуздар. Новый Черемушкинин алтынчы выходуна чыгып, солго кайрылып, мынайынан келгенде, туугандар, Азия Микс ушул зданияда жайгашкан, Гарибалди 23, корпус 2, экинчи этажында. Туугандар, келип Талас чайканасынан чайды ичкенче, Азия Микстен кийинип кетиңиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.